Жарандык активисттер Биримдик партиясын жананын лидери Марат Аманкуловту парламенттик шайлоонун жарышына четтетүү тууралуу борбордук шайлоо комиссиясына 150 кишинин колу коюлган арызды тапшырышты. Арызданууучулар Аманкуловтун эгемендик тууралуу айткандарын баш мыйзамга жана элге каршы келген жикчил билдирүү деп, биримдиктин программасы менен идеологиясы Кыргызстандын конституциясына, эгемендигине жана мындан аркы өнүгүшүнө коркунуч келтирерин белгилешкен. БШКнын мүчөсү Гүлнара Жүрөбаева Аманкуловтун айткандарында эгемендикке коркунуч келтирген белгилер бар экенин, комиссиянын сөзүнө өз баасын бериши керек экенин билдирди. Мыйзам боюнча БШК түшкөн арызды 5 күн ичинде толук карап бүтүп өз чечимин чыгарышы керек. Аманкуловтун Орусиядагы жыйындардын биринде сүйлөгөн сөзү жазылган кыска видео тасма интернетте 26 сентябрда тараган. Анда саясатчы биздин 30 жылдык эгемендигибиз ойлонууга жана кайтууга мезгил жеткенин көрсөттү. Евразия аймагында бириккен мамлекет гана Евразияда эгемен боло алат деп билдирген. Бул коомчулукта кескин сын жана кызгуу талкуу жаратууда. 27 сентябрда Бишкекте Ошто Караколдо нааразычылык акциялары уюштурулуп, Аманкуловту жана ал жетектеген Биримдик партиясын парламенттик шайлоонун жарышынан четтетүү тууралуу талаптар коюлган. Ушундай эле демилгелер социалдык тармактар аркылуу да көтөрүлгөн. Марат Аманкулов сынга кабылып жаткан видео тасмага комментарий берип, аны атайын жасалган чагым деп баалады. Ал видео 2019 жылы Кыргызстан менен Орусиянын эриш аркак жылын өткөрүүнүн алдындагы Москвадагы маданий иш-чарада тартылганын, анда айтканы контексттен суурулуп алынганын билдирген. Жогорку кеңештин расмий сайтында бул жолугушуу былтыр жыл аягында эмес, быйыл февраль айында өткөнү тууралуу маалымат турат. Жээнбеков: шайлоо алдында ар кандай күчтөр жанданып жатат. Бул тууралуу Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков Орусиянын президенти Владимир Путин менен 28 сентябрда Сочиде жолугушууда айтканын Путиндин расмий сайты жазды. Сооронбай Жээнбеков өз сөзүндө Орусия жананын президенти Владимир Путин Кыргызстанга саясий жана экономикалык жактан зор колдоо көрсөтүп жатканын айтып, бул үчүн ыраазычылык билдирди. Ал Орусиянын жардамы менен Кыргызстандагы эпидемиологиялык кырдаал жөнгө салынганын белгиледи. Ошону менен катар Жээнбеков Кыргызстанда парламенттик шайлоо алдында ар кандай күчтөр жанданганын айтып, аларды өлкөнүн туруктуулугуна жана өнүгүүсүнө каршылык көрсөтүп жаткандар деп атады. Алар эки өлкө ортосундагы союздук жана стратегиялык өнүктөш мамилелерге жик салып жатканын, бирок колунан эч нерсе келбей турганын, себеби Кыргызстан Орусиянын колдоосуна ээ экенин белгиледи. Путин өз сөзүндө кыргыз жетекчилигинин өлкө ичиндеги саясий абалды жөнгө салуу аракеттерин колдой турганын билдирип, сиздин аракеттер менен уланат деп абдан үмүттөнөбүз. Биз өз кезегинде мамлекет башчысы катары сизди Кыргызстанды жана Кыргызстандын элин өлкөнү өнүктүрүү боюнча ири максаттарыңарды ишке ашырууда колдоо үчүн бардык аракеттерибизди көрөбүз деди. Ошону менен катар Путин пандемияга байланыштуу Жээнбековдун Орусиядагы иш сапарынын мөөнөтү улам өзгөрүп келгенин, бирок кызматташтык уланып жатканын, жакында эле өкмөт аралык комиссиянын жыйыны Бишкекте өткөнүн айтты. Былтыр ортодогу соода жүгүртүү кыйла көбөйүп, Кыргызстанга жөнөтүлгөн экспорттун көлөмү 25% арбыганын белгиледи. Ал Жээнбековдун өтүнүчү менен Кыргызстанга буудай жөнөтүү көбөйгөнүн кошумчалады. Путин Кыргызстан менен Орусиянын кызматташтыгы туура багытта ишенимдүү уланып баратканын белгиледи. Орус президентинин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, Путин менен Жээнбеков стратегиялык өнөктөштүктүн актуалдуу маселелерин, анын ичинде соода экономикалык мамилелерди талкуулашты. Орусиядагы сапары жыйынтыкталгандан кийин Жээнбеков расмий сапар менен Венгрияга барат. 26 сентябрда биринчи радиодогу маегинде президент Кыргызстан Орусия менен кызматташтыкка чоң маани берерин, ортодогу мамиле эң жогорку деңгээлде экенин айткан жана Орусия Кыргызстандын стратегиялык өнөктөшү жана союздашы экенин белгилеген. Жээнбековдун Орусияга бул жолку сапары Биримдик партиясынын төрагасы Марат Аманкуловтун Орусияда Кыргызстандын эгемендигине байланыштуу айткан сөздөрү коомчулукта сын жана кызуу талкуу жараткан учурга туш келди. Жээнбеков менен жолугушууда Путин Россия эч качан башка өлкөлөрдүн ишине кийлигишпейт, тескерисинче азыркы бийликти ар дайым колдой тургандыгын айтты деп билдирет РИА. Буга чейин мамлекет башчыларынын жолугушуусунда Россия Кыргыз стратегиялык өнөктөштүгүн жана альянсын мындан ары өнүктүрүүнүн актуалдуу маселелерин кароо пландаштырылып жаткандыгы маалымдалган. Бул соода экономикалык жана маданий гуманитардык тармактарда кызматташтыкка, ошондой эле Евразия мейкиндеги интеграциялык байланыштарды тереңдетүү келечегине өзгөчө көңүл бурууга арналган деп жазган Кремлдин сайты. Ибраим Нуракун уулу депутаттардын портретин тартып жатканда боектор ботко болуп кетет. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын башчысы Ибраим Нуракун уулу кезектеги шайлоо жана жаңы шайлана турган депутаттар тууралуу оюн айтты. Бул тууралуу журналисттин Facebook баракчасына жазган маалыматына шилтеме берип Барометр КЖ жазды.
Эмне үчүн шайлоо алдында чечендер көп, ал эми шайлоодон кийин эле балыктар басымдуулук кылып кетет. 6-чы чакырылыштын депутаттарын жеке көз карашымда партияларга бөлүп кароо бир аз жаңылыштык. Аларда социалдык топторго бөлүнүү күчтүүрөөк экени байкалат. Мисалы, бизнесмендер, спортсмендер, аялдар, бийликчилдер, оппозициячылар, унчукпастар, чечендер, тажрыйбалуулар, жаштар арасында жалгыз каршкырлары да бар. Жогорку кеңештин депутатын сындоо эң оңой, себеби андан аткарылбаган убадалар сөзсүз тапса болот. Эң эле ачык иштеген бийлик бутагы. Парламентчилер өздөрүн кемсинтип жатса да, бирөө жарымы барып сотко арызданып жазалагысы келбейт. Анткени бул жааматтык орган. Эң негизгиси өзүмдүн эл журтум, Кудай алдында жүзүм жарык. Башкалар жөнүндө эмне десе ошо десин, тээтеги пресс-служба жооп бере берсин дегендей мамиле кылышат. Кызыгы 120 тең ошентип ойлойт. Башман өткөн окуяны мисал келтире кетейин. Бир жолу олигарх дегендердин бири кабинетине чакырып калды. Барсам өзү жөнүндө пикиримди билгиси келиптир. Сиз эми балык депутаттардын катарына киресиз. Такыр көрүнбөйсүз, сүйлөбөйсүз. Сиздин айыңыздан бүт парламенттин аброю түшүп турат деп кыйынсынып койдум. Ал болсо мага жылмайып токтоо үн менен: «Балам, элге кызмат кылуу деген эмне экенин билесиң бе? Менин колумда миңге жакын сак окшош адам иштейт. Мындайча айтканда миң үй бүлөнү жумуш, айлык менен камсыздайм. Андан тышкары Кудайдын куттуу күнү бирөөлөргө силердей болуп микрофондон бакылдабай эле кайрымдуулук кылам. Байлыкты мен маңдай терим менен таптым. Элим сүйлөгөнүм үчүн эмес, ишим үчүн колдойт. Керек болсо кийинки парламентке деле келем» деп сылык сыпа узатып койгон эле. Ошондон кийин бизнесмен депутаттарга доомат кылбас болгом. Аларды жек көрөрдөн мурда мен өзүм эмне кылдым, канча адамга каралаштым дегенчелик чечилбе суроо пайда болот да турат. Бирок баары бир депутаттык бул жалаңбай адамдар олтура турган төр деп эсептебейм. Бул жер көз караштардын, талаш тартыштары басылбай, сүйлөп, сүйлөшүп, элдин үнүн угузуп турган ордо деп ойлойм. Жогорку кеңештин депутатын портретин тартып жатканда боектор түм эле ботко болуп кетет. Андыктан депутаттыкка талапкерлерде эмитеден эле шылдыңдабай рекламаларын, дебаттарын көрүп, программаларын окуп талкуулап, жыйындарына катышып, ой пикирлерибизди, сунуштарыбызды айтып турууга үндөйт элем. Биздин добуш сыяктуу эле, пикирлерибиз дагы эл өкүлүн жаратууда чечүүчү күчкө ээ. Аларды тандаган өзүбүз, ишенгенде колдогонда, жакшы көргөн да, жаман көргөн да өзүбүз. Чакырылыштардын баары ушундай, 7-чи чакырылышта болжолу менен ушундай эле болот деген оюн айтты журналист Ибрайым Нуракон уулу. Коомдук пикир. Бабанов шайлоодон кийин башаламандык жаратууну каржылоону көздөдөбү? Мен чоң саясаттан биротоло кеттим дегенине 2 жыл толуп толо элек Өмүрбек Бабанов кайрадан эл алдына чыгып сүйлөгөнүнө коомчулук күбө болду. Болгондо да өзүнө караштуу партиянын үгүт иштеринде. Негизи бүгүнкү күндө Өмүрбек Токтогулоевичтин иши көбүрөөк ойлонушу керек эле. Ошол кылмыш иштери боюнча мыйзам алдында жоопкерчилик менен жооп берип, күнөөлөрү далилденсе тиешелүү жазасында алуусу шарт. Бирок Бабанов эч качан өзүнүн жасаган рейдерлик баскынчылыктарды, мыйзамсыз иш аракеттер үчүн жоопкерчилик тарткысы келбей турганын далилдеп келатат. Бардык маселени акчанын жана кошоматчылыктын күчү менен чечкенге көнүп калган. Бирок бүгүнкү бийликтин учурунда бул экөөнүн тең күчү менен маселе чече албай жатса керек. Бул тууралуу ал өзүнүн жакын санаалаштарына сырын ачкан экен. Акча деле сунуштап көрдүм, акча башта деп кечирим да сурадым. Маселем чечилбей жатат деген экен ал. Ошондон улам ал эми кылмыш иштеринен кутулуу үчүн 4 октябрдагы парламенттик шайлоодон кийин өлкөдө башаламандык жаратууну көздөгөн күчтөрдү каржылоону чечимине келиптир. Кыяз алдагы гей лесбиянкаларды коргогон бейөкмөтчүлөр менен кызматташууну пландап жатса керек деп жазат Facebook баракчасында коомдук пикир деп катталган жаран. Карабалта шаарында депутат Арсен Байсариев токмоктолду. Маалым болгондой 25 сентябрдан 26 сентябрга караган түнү Ковровщиков кварталынын аймагында белгисиз адамдар Карабалта шаардык кеңештин депутаты Биримдик партиясынын Карабалта шаарындагы штабынын жетекчисин сабап кетишкен. Алар аны бетке бир нече жолу урушкан. Болжолду маалыматка караганда жаагы сынган. Мындан улам ал ооруканага жаткырылып, бети бир нече жолу тегилген. Жабырлануучу менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Байсариев Арсен Урсланович 2018 жылдын 28 январында өткөн кезексиз шайлоодо Карабалта шаардык кеңешине депутат болуп шайланган. Билим берүү, жаштар иштери, маданият, спорт жана инвестиция боюнча туруктуу комиссиянын мүчөсү. Депутат 1989-жылы туулган. Бир нече жылдан бери бокс менен алектенип келет. Жанар Акаев. Депутаттар президентке жүгүнүп, кошомат кылып, колуна суу куям деп жүгүрүп жүрүшөт. Атамекен партиясынын программасынын негиз көзөгү баш мыйзамды элге кайтаруу. Бул тууралуу Жанар Акаев саясий партиялардын лидерлерин дебатында билдирди. Анын айтымында бүгүн конституция иштебей жатат.
Бүгүн баш мыйзамда парламенттик президенттик башкаруу деп жазылганы менен де-факто иш жүзүндө бүгүн супер президенттик башкаруу болуп жатат. Парламентте 120 депутаттын кандай иштегенин көрдүңүздөр да. Элге кызмат кылгандын ордуна президентке жүгүнүп колуна суу куюп кошомат кылып жатышат, деди Жанар Акаев. Ал кошумчалагандай, мындай системаны жоюунун бир эле жолу бар. Күчтүү, билимдүү, саясий эрки бекем, духу бар партиялар парламентке өтүшү керек. Олигархтар, уурулар, коррупционерлер президенттик институтка эч качан каршы чыга албайт. Жоопкерчиликти премьер-министр алышы керек. Парламентке көпчүлүк менен келген партиядан премьер дайындалып, жоопкерчиликти алышы керек. Президент жонган Англиянын ханшасындай болуп, калыс арбитр болушу шарт. Биз ушул нерселерди ишке ашыра ала турган партияны түптөй алдык, деди лидер. Эске салсак, Атамекендин программасы негизги өзөгүн мамлекеттик башкаруу системасын реформалоо түзөт.